чүй облусунда жарандардан акча алып изин жашырып кеткен адам кармалды бул тууралуу чүй облустук ички иштер башкы башкармалыгынын басма сөз кызматы билдирди маалыматка ылайык аламүдүн районунун ички иштер бөлүмүнө алдамчылык фактысы боюнча ар кандай жарандардын ондой арыздары катталган алдын ала маалыматтарга караганда өзүн фархат деп тааныштырган адам ар кандай шылтоолор менен жарандардын ишенимине кирип алардан ар кандай суммада акча алып кийин аны кайтарып бербей изин жашырып кеткени аныкталган учурда келтирилген зыяндын жалпы суммасы такталып жатат баардык фактылар боюнча сотқа чейинки өндүрүш иши кылмыш жаза кодексинин алдамчылык беренеси менен катталган жүргүзүлгөн ыкчам иликтөө иш фактыларға жүрүшүндө бар Деліп чүй облустук милициясының криминалдық милиция кызматкерлери жана аламүдүн райондық үшкіштер башқармалығының башкармалыгынын тарауынан 36 жаштағы алты жаштагы чүй облусунун тургуну кармалды сотко чейинки териштирүүлөр